President. Alaikum salam. How are you, sir? I'm very happy to see you here. No, I'm me too. Мен көбүрөөк кубанычтамын. It's been 2 years now since we 2 жыл met. Жолукпаган эмес болчубуз. Yeah, no. But you look good as well. Биз абдан көрүнүшүңүз сонун. Yeah, there has to be a secret, so we have Бир to share it. Секретиңизди айтсаңыз мага кийин. No. Секрет бир эле. There's only one secret. Бул футбол борбору 2003-жылы 27-майда Бишкек шаардык мэриясы тарабынан 49 жылга Кыргыз футбол биримдигине берилген. 20 жыл аралыгында оюн талаалары гана жеңил курулуш иштери жүрүп, эки жолу бул алмаштырылган, анан сегиз кичи оюн талаалары курулган, 2009-жылы трибуна курулган. 23-жылы ФИФА Форвард 2 программасын ишке ашырып, былтыр, билесиз, өзүңүз келип катышып бергенсиз, 2003-жылы, 23-жылы буну ачканбыз, ишке ашканбыз. Быйыл Камчыбек Кыдыршаевичтин тапшырмасы менен жыл башында, февраль айында ФИФА жана АСК инфратүзүмдөр боюнча долбоорлорду ишке ашыруу максатында тапшырып, быйыл курулуш иштери 26-мартта, көрүп турганыңыздай, курулуш иштери башталган. Курулуш иштери бүткөн аягы мына 22-октябрь, бүгүн ачылыш болуп жатат. Сүрөттө көргөнүңүздөй, жалпысынан 3,5 гектар жалпы аянты. Бул жерге эмгеккана, жатаканасы менен административдик корпус, жалпы аянты 3100 квадрат. Ичинде 98 адамга ылайыкташкан жатакана, эки бөлмө, эки орунду 44 бөлмө бар, бир орунду 10 бөлмө. Андан тышкары мончасы бар, дарыгерлер бөлмөсү бар, административдик корпус, ашканасы бар, жатаканасы бар. Андан ары бул спорт комплекси Азия футбол конфедерациясы менен чогуу ишке ашырдык. Жалпы аянты 3200 квадрат метр. Бул жерде футзалга атайын аянтчасы заманбап толук бүтүрдүк. Атайын паркетти Венгриядан алдык. Мындай футбольный зал жок. Бул биринчи жолу специализированный мини футбол боюнча. Эми ушул жерде футбол ойносок болот. Бул атайын бул жерде травма дагы аз болот, башка дагы А аз болот. Эмеде деген могу декабрда ушул жака уюштурбайсыңарбы баягы неме ушул жерге? Бүт баары нерсе бар. Бул жерге 400 орундук кылдык, эки ортодо 5-10 адам ылайыкташтырылган. 400, а тиякта канча эле, Газпром? Ал жерде 650. 650. А бул жерге батат да как раз, тияка деле толук отурбай эле болчу да. Баардык мына вытяжкалары менен бүт баардык стандарт. Өзгөчө полянын аянты толук кандуу, баягы регламент боюнча 20-40. Мировой стандарт. Стандарт, мисалы, Газпромдо 38-ге 38. А бул андан чоң. Андан чоң бул. Анан паркет атайын, паркет болуп, анан бияка спокойствие. Бери толук кандуу жабдыктар коюлуп азыр. Тияка зрительдер батпаса, бул жерге стул коюп берип койсоңор да болот экен да мындай. Эгер батпай калса. Экинчи этажда кафеде отуруп көрө берет экен. Бул жерде гибридный болду. Бул натуральный. Бул натуральный, а бул жагы. А тиги балдар кайсы балдар? Азыр жак барабар. А, анда түшүндүм. Төрт болот алар. Жактан келип, чыгып, тамактанып. Жок, берет эмес, баягы бияка батпай калганда бияка отуруп алып чай ичип отуруп көрө берсин. Чай ичип бара берет. Чай ичип отуруп көрө берет. Ичине койбойбуз. Ичи болбойсо. Бузда 96. Бул 90да 60 часы. Буну баары ФИФА approved деген пакеттен алып келдик. Крошкасын Польшадан алдык. Балдарга зыян тийбесин депчи. Азыр биякта Талант Кап деп 14 жаштардын арасында турнир өткөрүп атабыз. Казакстан, Өзбекстан, Бахрейн мамлекеттери. Бахрейн как раз мына кичинекей. Бул жерде баягы илгерки поле бар болчу, баягы. Эсиңдеби? Ооба, эски поле, ооба. Илгери отуруп өткөзгөн жер. 2005, 2006, баягы романтылык ким бар эле? Мелис Эшимканов. Постоянно келип ойночу эле. Келет тобунда. Жакшылап карагыз. Я пропускаю. Так, жакшы, внимание. Еще раз. Жатаканасы менен дарыгерлердин бөлмөсү, бул жакта административный холл, мында ачык үстүн төрт этаж. Бул академияда жаш балдар жатып окушат. Ошолорго шарттар түзүлдү. Бул жуунган, жаткан, тамак аш, баардыгы. Биякта ашкана. Бишкекте жок эле мындай. То есть биринчи жолу. 5 жылдан кийин результат бере баштайсыңарбы? Кудай буюрса. 3 Биякта жылдан кийин ашкана. 5 жыл. Бир убакта эле 60 адам кирип, тамактанып чыгып кете аласың. Бул жерде самосужение болуп, тамактар жасатып, Ичип чыгып кетип калышат. Частный эмес, үч. Бул экинчи кабат. Бир киребиз. Бул бир орунду. Тренер үчүн, э? Тренер үчүн. Бул жерде ушундай Жакшы экен. Мындай шарттар менен футболист деген. Бул 5 жылдыздуу отелдей эле туруп. Ооба. Чоң жыйын залы болду. Бул жерде жыйын залы. Жыйындарды өткөрүшүп. Оң жакта тренингдер. Бул жерде сабак өтүшүп. Trainers room for lessons.